Бирдеме коюп койбойлу, бирдеке. Коюп коюшпайбы бирдеме? Эмне эле, мени аркаман ээрчип атасың ары жылга. Каяка? Өзүнчө жүр го. Сизчи? Э, бияка. Э, бирдеке коюш керек. Э, гүлпүл, э, гүлпүл керек, э. Ой, шымыргы эмне керек бар амай? Ой, э, бир жашылдандырууга эмне деп айтасың? Жашылдандыруу. Өлүп кетсин деп. Неме, жаш ал жаз келе элек. Лишний сүйлөй бербей жөнөп тур эми, макулбу? Бапылдай берген эмең бар эле. Келип калса да, келип калса, бапылдабай, чапылдабай, жаштарга эмелер. Ассалам алейкум, кош келипсиздер биздин аймакка. Аман эсен келип алдыңызбы? Кандай анан? Жакшы, рахмат. Иштеп атасыңар. Иштеп атабыз. Эл аман. Эл аманчылыкта. Иштебей атасыңар. Эмнеге? Саат канчада туруп атасың? 8де. 4тө тур. Апа, ким уктайт? Болду, болду, сиз айткандай 4 сразу. Сен уктасаң, мен уктасам. Ооба, ойго бирөө калабы деңиз, баардыгыбыз турушубуз керек. Эл бизди ишенип шайладыбы? Албетте, карачы, көздөрүнөн ишеним артып турат дагы деле. Эй, элдин ишеничин акташыбыз керек. Албетте, албетте. Уктуңбу? Сөзсүз түрдө. Сен таза болсоң, Ооба. мен таза болсом. Ооба, баняга ким түшөт тура? Тазалык жашоонун символу. Смотри, Ооба. Эй, бала, О. көзүңү ач. Болушу ушу. Жаратылыш. Табият берген. Ана бүттүбү? Кичине эми сабыр кылып турасыздар эми. Усталар кичине кечигип калды. Анда бир жума, 10 күн убакыт берсеңиздер, Кудай буюрса, Эй. өзүм чакырып, лентасын өзүңүз кыркасыз. Жашылдандырыш керек. Ооба. Жашылдандырыш керек. Көчөттөр да кечигип калды. Аба тазаланат. Ооба. Уктуңбу? Уктум, уктум. Кана, Сөз. алып кетчи көрөйүнчү. Эмеле кылып бардыгын эрежеге түшүрөбүз бардыгын. Кана, Бардык. мындачы. Болбойт, э, кайра башынан тартабыз. Жүр. Ассалам алейкум. Аман эсен келип алдыңызбы? Жолуңуз бейгам болдубу? Биздин аймактын Эл аман, эл аманчылыкта, жер аман. жер тынччылыкта. Эй, О, иштеш керек. ооба, иштеп атабыз. Тарт курсакты. Сен чыгар, э. Сен тарт, Тартсам эле жамашым чыгып кетип атат. чыгар, э, сени. Иште, Ооба, иштеп атабыз. билесиң а мени? О, сизди билем, кантип билбейм. Мени протоколум боюнча иш алып бар. Ооба, сиздин протоколуңуз менен бүт мына өзүңүз жазып алып, Кудайдын кутту күнү ушуну бир күнүгө жок дегенде эки маал окуп коебуз. Өзгөртүп көрчү гана. Аме, башым экөө эмес эле. Кудай сактасын, мен да жашагым келет. Кантип эле Мына, программаны өзгөртүп эле. Туурабы? Ал басты, мени басты. Амай. Анан мен аны бастым. Өткөндө балдар жаңы жылга даярданды эле. Корпоративке. Кечиресиз. Ну, смотри. Оң жагымда банка, сол жагымда банка. Бул жак эмес. А, мына карабайсызбы, мына төрт тема боюнча турбайлыкпы, мына сиздин Эй, тапшырмаңыз боюнча. биринчи жашылдандырыш. Ооба, анан Андан кийин таза суу. Таза суу, таза суу. Уктуң, а? Уктум. Эй, элди ойлош керек. Албетте, биз күнү түнү элди ойлойбуз да. Элден Нормально. башка ким бар биздин таянарыбыз? Тообуз эл да. Кана чачың. Эми эл үчүн иштеген кишиде чач деле болбойт экен да. Баягы акылдуу башка акылсыз чачтын кереги жок дегендей эле. Башты иштештен мурда чачты сакташ керек. Ооба. Уктуңбу? Сакташ керек эле, биз кичине кечигип калдык да. Буюрса, мындан аркысында мына сиз аябай сактайт экенсиз. Мына, э. Сиздин сактаганыңыз мага аябай жакты. Кудай буюрса, көмүрүп атам сизди. Мә, мынаны кийип ал. Рахмат, рахмат, мени крышамды жаап койгонуңузга. Иште. Иштейбиз. Кана, Сөзсүз. Алып келчи. Кана. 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 О, мына ушу нормальный бол. Ушуну пиар кылгын, хорошо? Ютубка жайгаштырып, Асад Продакшн, давай. Ишти кыл. Так, жигиттер, тура чилесиңер, а? Тура чилесиңер. Кеттиңиздерби? Эми жумушчулук, а? Эми кызматчылыкта эми тура чилесиңер бири-бирибизди. Крышаны ала кетесизби? Рахмат, а? Аман болуңуздар, аман болуңуздар, аман болгула. Телефонум жаныңдабы? Жанында, чаласызбы? Жок, тартчы, мен жумушка келем. Кана, кана, биякта кана, бир порядкалап, бир жыйнап койбойсуңарбы? Бир алгылыктуу иш деле көрүнбөйт го көзгө. Кана, иш дегендер. Тартпайсыңбы? Эмне деген келиш бул, шеп? Сиздики жанагы кайыр сурагандай эле болуп калды. Жаныңарда болсо, бир 100 сом, 200 сомдон берип тургулачы дегендей эле болуп калды. Ал эмнеге? Мындай көлөмүңүзгө жараша келсеңиз, мындай айбаттуу, сүрдүү болуп келсеңиз, эй деп, мындай эме кылып, эй деп, мындай сүрдүү келиш. Каардуу. Каардуу. Сталин кайра тирилгендейби? Ошо Сталин кайра тирилгендей болуш керек. Тарт. Ошо каардуу келсеңиз. Кана, жыйнабайсыңарбы ал? Кана порядкаңар? Порядка жок бул жерде. Иштеш керек адам деген. Иштеп атып өлүп калып ушул жерде иштеш керек. Кандай кетти? Ох, мына мощный кетти. Турсаңыз, мына ушундай болуш керек да, мына. Ушундай, бирок тиги Эми ушуну киргизиш керек. Шефтикинен өтүп кетпесин. Ага кичине кичине жеткирбей кой. Кичине жеткирбей, э? Кичине кичине жеткирбей кой да. Болду, ошондой кылып туруп киргизе берейин, мен дагы пиар. Болду эми эс алалы да, кечке иштеп жүрө беребизби? Ооба. Бас. Эс ал. Эс алчы. Эс ал, чарчадым. Башталды. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана ырг өлкө сүйүүчүлөрү, 4-февралда спорт ордосунда Куудул Болсунбек Стакеев, Ильяз Иманалиев. Мурункудай бирден эмес, экиден. Сиздер үчүн «Токчулук жана жокчулук» аттуу тамаша концертин тартуулайт. Башталышы 18:30. Ушул эле концерт 1-, 2-февралда Ош улуттук драма театрында, 3-февралда Манас шаарында Барпы театрында болмокчу. Сурап билүү номерлери: 0706 21 36 30. Ама силердин кандай бийлегениңерди кийинки бийчилерден кийин билебиз. Мен эми алдыңыздарга бир жигитти чакырайын. Бул жигит атамын ушул 30дай шакирти бар болгон болсо, эң кичинекей, эң акыркы шакиртин чакырайын. Ильяс Куртой. Рахмат. Жок, урматтуу туугандар, мындай кылайлы. Мисалы, Өзбекстанда же Казакстанда сахнага жаш бала чыккан болсо, ушул кийин өнөрү өркүндөп кетсин, талантына талант кошулсун деп жакшынакай тосуп алышат экен да. Рахмат. Капталдагылар кетиштиби? Мындай кылайлычы, мындай бир ызы чуу кылайлычы залдын ичин. Мен кайра башынан чыгайын, тим эле бир популярный адамды тосуп алгандай кыйкырып бакырып тосуп алыңыздарчы. Babylon, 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 Болду, болду, рахмат чоң. Көңүлдүү кечиңиздер менен. Апаларыбыздын, өзгөчө айымдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн дагы бир жолу куттуктайбыз. Бизге бир кыска эле убакыт берилген. Мен ушул кыска убакыттын ичинде мен ушул бир эки ичимдеги нерселерди сиздерге айтып коеюн деп чыктым. Өзү негизи, урматтуу туугандар, мен ушул Каныбек агаларымы, Тынар акелериме ээрчип жүргөнүмө быйыл туп туура 12 жылдын жүзү толуптур. 12 жыл болуптур ушуларды ээрчип жүргөнүм. Анан ойлондум. 12 жылдын ичинде Россияга бардык, Кыргызстанды кыдырдык, башка чет өлкөлөргө концерт койдук. Концерт бүтөт, концерт бүткөндөн кийин эле элдин баары жогу мына чоң чоң куудул агаларыбыз менен, ырчы эжелерибиз менен сүрөткө түшүп, мени менен эч ким сүрөткө түшпөйт э. Анан өзүмчө ойлондум: жүргөнүмө 12 жыл болсо темселеп, мен ушул 12 жылдын ичинде эмнени кылып кыйраттым экен деп, мындан бир жума мурда буга чейинки ойногон интермедияларымы, сатираларымы жакшылап Ютубтан издеп карасам, мына желмогуздар мага 12 жыл катындын ролун ойнотушуптур. Мен 12 жыл аял болупмун э. Анча мынча эжелерибизге, жеңелерибизге караганда жоолук менен көйнөктү бат кийип, бат чечемин э. 12 жыл аял болуш деле оңой эмес экен. Неге өзү негизи бар жок нерсеге аял затын аралаштырсаң, көркүнө чыгат экен да. Бүгүн да залда, мисалы, 75-80%га жакын аялдар отурасыздар, мындай көрктүү болуп отурасыздар да. Сиздер бар жер шаңга бөлөнөт экен э. Аялдарга сонун аттар коюлат экен: Айгүл, Жазгүл, Айпери, Гүлпери. Тим эле укканда кулагыңын кумары кана түшөт экен да аял затынын атын укканда. Сиздердин айылыңыздарда барбы, жокпу, билбеймин, мен Алайдын Корул деген айылынан боломун. Бизде эркектерге эптеп септеп эле ат коюп кое берет э. Бизде мындай эркектерге коюлган аттар: Куху, Муху, Туху, Чуху, Балтабай, Тешебай, Тезекбай, Күчүкбай. Мындай эптеп септеп эле коюп кое берет да. Эй, сиздерге жалган, мага чын, менин бир Былтыр деген аяш атам бар э. Аты Былтыр, же Былтырбек эмес, же Былтыржан эмес. Өзү Ош Бишкекке такси кылат. Бир күнү Ошто стоянкага машинасын токтотуп коюп, өзү аяш ата магазинге кирип кеткен экен. Бир эже пакетти көтөрүп келип, эч нерседен кабары жок эле, жана Былтыр деген аяш атамдын машинесинин дөңгөлөгүнө пакетин жөлөп коюп, ал дагы магазинге кирип кеткен экен. Аяш ата магазинден чыгып эле пакетти көрбөй, машинесине олтуруп, аркага бир айдап, алдыга бир айдап, пакетти тебелеп өтүп кетиптир да. Анан жанагы эже чыга калып эле: «Өлүңдү көрөйүн, ай, өлүңдү көрөйүн, менин пакетими ким тебеледи?» — десе, таксисттер бири бирин тааныйт да: «А, эже, пакетиңизди Былтыр тебелеп кетти». И өлүңдү көрөйүн, быйыл койгон пакетти кайсы Былтыр тебелейт? Мындай түшүнбөй калат экен да. Ошон үчүн ат койгондо дагы мындай мусулманский, кыргыздардын өзүнө таандык бир сонун сонун аттарды койсок болот экен, урматтуу туугандар. Ырдалып аткан ырларыбызды дагы жакшылап карап көрсөк, бүт эле аял затына, кыздарга, апаларга, энелерге, аял затына. 97% ыр аял затына арналат, 3 эле% эркектерге. Эркектерге арналган ырларды караңыздар: Суур эчкинин каргышы, Кала бердим танк алдында жалпайып, 13 жашар баланын арманы. Эркектерге жарашпайт экен да, аял затына жарашат экен. Өзү негизи бир эле 8-март эмес, ар бир күн, ар бир саат, ар бир мүнөт аял затынын майрамы болуш керек деп эсептеймин. Бейиш энелердин таманы астында бар болуңуздар, асылзат айымдар. Каныбек ага, келиңиз, эми мына элдин алдында атаңыздын аманатын сизге жеткирип коеюн. Мен устатым, агайымын. Агайым раматылык көзү тирүү мезгилинде мага ушул сөздү көп айтчу эле: «Балам, эгерде менин алтын башым аман болуп, бул дүйнөдөн көзүм өтпөй турса, кудай буйруса, мен сени үйлөйм», — деди эле да. Атам ошентип айтты беле? Коё турчу, бир баягы ДНК деп коюп эле текшертип көрүш керек. Балким, сен дагы бир тууганым болуп калышың мүмкүн. Жок, эми ошону кандай кылабыз, эми кандай кылабыз? Үйлөйм деп эгерде атам айткан болсо, үйлөйм, укам. Ана. Ооба, эми Ыразыковдор баягы аялды тез табат го, ошого айтып атпайбы. Эми, Каныбек аке, эгерде мен үйлөнө турган болсом, мындай арабызды дагы да бир туугандыгыбызды бекемдеп, жакындаш үчүн өзүм сизди ушунча элдин алдында эркекче айтып коеюн, ака, өкүл ата коем. Болду, укам, макулмун. Макулсуз? Макулмун. Анан өткөндө ушинтип өкүл ата коем десем, ука, майли, Дубайга путевка берем деп айттыңыз а? Дубайды сен эмес, мен өзүм көрө элекмин. Негизгиси, кандай болсо дагы, аке, мейли, умрага кошо барганды Кудайым насип кылсын, Дубай болбосо дагы. Анан чыгармачылык ийгилик каалайбыз, бийиктен көрүнө бериңиз. Бул сиздин биринчи концертиңиз, мындан ары дагы көптөгөн, эсеби жок концерттерди көрүп, элдин батасына ээ болуп жүрө бериңиз. Бул кол чабуулар кыргыз элинин сизге болгон ак батасы деп түшүнөбүз. Каныбек Разыков. Ильяс Крутой. Жакында башталат жапжаңы тамаша. Февралдын 4үндө Бишкектин өзүндө, Кожомкул сарайда башталат өзгөчө. Келгиле, көргүлө, күлкүгө көмүлө, жашарып өмүр. Жокчулук, токчулук, токчулук, жокчулук жакында башталат. Айтпайсыңбы, Ош Манасты айтпайсыңбы? Качан болот? Ой, ал деген ритмге батпайт экен. Бири, экиси Ошто, үчү Манас шаарында болот. Мындай эле айтып коелучу.